Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Меня зовут Мухаммад Ахтар. Я и здесь из Кайрымдуу фонда, как команда здесь работаю. Там есть Азамат Байке, он помогает. So, здесь, алхамдулилля, все хорошо есть. Я опять вот это видео снимаем, कि вот Фирдос есть, 2 года का ребенок это, у него, алхамдулилля, болезнь, вот глюкома была диагноз, печень большой была. So, присадка, нужна была присадка, у него делал Фортис клиника, доктор Вивек Вич. Алхамдулилля, результат вы смотрите, как есть, результат очень хороший. Слава Аллаху, он о здоровье, алхамдулилля, все хорошо. Я сначала я скажу все киргизы элиме, и пусть для его, сейчас у него всю жизнь остается, пусть дуа делайте, и он всегда здоровый был и всегда еще никогда не болел. Остальные все хорошо было. Сестра есть, его мама Бактиулеже, so она тоже как донором была. Его вот сейчас она сама тоже расскажет, как что, какие проблемы, что вот и все. So, да, Аллах, всегда, алхамдулилля, все хорошо есть, слава Аллаху, отлично. So, я скажу, у них уже завтра улетает, отсюда уже операция прошел, уже все хорошо, анализ тоже хорошо, алхамдулилля. So, я тоже хотел, и всех киргизами я спасибо хотели сказать, рахмат хотели сказать, и всех рахмат, и вот он, ваша помощь, ваша дуа его слушали, и, алхамдулилля, сейчас здоровый, хороший, играет, и все нормально есть. So, Бактулеже, если вы что-то хотите сказать, вы можете это. Как вы, вот есть, как нам мы помогали, врачи как помогают, Кайрымдуу врач Калим есть, Азмат Байке, как он помогает, как людям, вот и все расскажите, какие правда есть. Саламатсыздарбы, урматтуу кайрымдуу элим! Биз сиздерге азыр мурда жардам сурап кайрылсак, эми ыраазычылык билдирип кайрылгыбыз келди. Сиздердин жардамыңыздар менен биз мына уже операциядан өттүк, ийгиликтүү. Кудайдан миннеттер. Ушул эң негизги себепчи болгон биринчи Кудайым бизге Азамат Байматовду себепчи кылды. Азамат Байматовдун артынан ушинтип Индияга келдик. Балам жакшы азыркы күндө. Көрүп атканыңыздардай ойноп, кутуруп, тополоң кылып эле жүрөт, жакшы. Биз эртең учкан атабыз, уже баардыгы жакшы. Мынактар бизге башынан акырына чейин, ушул аэропорттон түшкөндөн баштап кетишибизге чейин жардам берди. Эч кандай тыйын тыпыр акча маселесинен бизде эч кандай, булар бизди мынча сом бересиңер, мынча сом төлөйсүңөр деп эме кылган жок. Кандай болсо ошондой больницага төлөдүк, тыйын тыпырыбызга чейин эсептеп, бизге кайра артканын кайра берди. Бизге дагы Германиядан фонд дагы жардам берди, аларга дагы чоң рахмат. Ушул Азамат Байматовдун ишине ийгилик каалайбыз. Дайыма эч кимдин баласы оорубасын, ооругандар айыгып кетсин, Алладан шыпа тилейм. Ушул Индияга келген баардыгы биздин артыбыздан тез тез кетишсин, жакшы болуп баардыгы үйлөрүнө кетишсин. Байматовго чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз, тууган уругубузга, айылыма, бирге иштеген коллективиме аябай чоң жардам беришти. Россиядан иштеген мигранттар, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Кимдер бизге акчалай жардам берген болсо, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Берген акчаңыздарды Кудайым миң мертебе кылып эме кылсын, кайтарсын сиздерге. Биз ушинтип жакшы болуп кетип атабыз. Баардыгыңыздарга чоң рахмат. А врачи как, сестра, врачи здесь, доктор как? Ошол келип текшерилгенден кийин. Артынан мени да текшерди. Бизди тез арада, очередьсиз эле тез арада операция кылышты. 26-августта операция болду. Бир айга жетип жетпей эле баланы тез эле кылган аракет кылышат экен. Жаш баланы өзү кылды, Вивек Вичи өзү кылды. Врачтар аябай кырда кылган мамилеси аябай жакшы. Медсестралардын дагы аябай пациенттерге аябай жакшы карайт экен. Мен аябай канааттандым, аябай жакшы экен. Мүмкүнчүлүк болсо, ушул жака эле келип көрүнгөн оң. Мен ошону билдим да.